Саламатсыздарбы, ардактуу НТ Спорт каналынын жалпы көрөрмандары, ошондой эле спорт сүйүүчүлөр, назарыңыздарда Спорт Тайм көрсөтүүсү, кызматыңыздарда Гүлзада Жолдошева. Спорт бул чын ден соолук, ошондой эле адамдагы чечкиндүүлүк, туруктуулук, тартиптүүлүк, жеңишке умтула билүү жана башка баалуу сапаттарды өнүктүрөт. Демек, спорт бул адам жашоосундагы негизги фактор. Мына ушул спорттун өнүгүүсүнө чоң салым кошуп келе жаткан инсандар бүгүнкү Спорт Тайм көрсөтүүсүнүн кадырлуу меймандары. Ада эмесе четинен тааныштырып өтөйүн, Кыргыз Республикасынын Таяк тартыш Федерациясынын президенти Искендер Алымбеков, Кыргыз Республикасынын Таяк тартыш Федерациясынын башкы калысы Эркинбек Тезекбаев, ошондой эле масс рестлинг боюнча 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын чемпиону, 3-чү дүйнөлүк чемпиондугунун масс рестлинг боюнча күмүш медалынын ээси Азат Таштанбеков бүгүн бизде мейманда. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Маанайыңыздар кандай? Жакшы. Алгач эле ушул маегибизде жакында болуп өткөн ушул масс рестлинг боюнча дүйнө чемпиондугу тууралуу кепти баштасак, ошол жакта мына кыргыз спортчулары мыкты жетишкендиктерди жасап 9 медалды ушул куржонуна салып келишти. Биздин спортчуларыбыз, биз албетте сыймыктанабыз. Ошол дүйнө чемпиондугу туурасында азын улак токтолуп өтсөңүздөр. Саламатсыздарбы? Мына жакынкы өткөндө 22 ноябрдан 26 ноябрга чейин Якутияда, Якутск шаарында, Саха-Якутияда 3-чү дүйнөлүк чемпионат болду. Ушу таяк тартыш боюнча масс рестлинг. Бизден 12 бала барган. 12 баладан 9 спортсменибиз ийгиликке ээ болду да. Ошонун ичинен 4 күмүш медаль, 5 болсо бронзовый медаль, коло медаль. Бул дүйнөлүк чемпионатка 39 мамлекеттен катышты. Чоң-чоң балбандар келди. Ошонун арасында биздин жигиттер, спортсмендер, кыздарыбыз да катышты. Аякта 12 салмакта таймаш болду. Ошонун ичинен 7 эркектер арасында, 5 кыздар арасында. Ошондо биздин эркектер финалга 4 чыгып, алтын медаль алып алып, жакшы менен көргөздүк да. Ошо 39 мамлекеттин ичинде бардык эсеп боюнча, медаль эсеби боюнча биз 2-чи орунга ээ болдук. Ошондой кубок берилди, диплом. Мен ойлойм, бул биз үчүн, Кыргызстан үчүн, биздин Таяк тартыш Федерациясынын курама командасы үчүн бул жакшы ийгилик да, жетишкен. Бул дүйнөлүк чемпионатта биз Россиядан кийин 2-чи болуп атабыз. Бизден кийин Өзбекстан болду. Андан кийин Германия, Финляндия, Сербия. Ошол дагы ойлойбуз. Буюрса алдыда дагы көп чемпион, кубок турнири бар, ошол жака барып дагы алтын медаль алганга аракет кылабыз. Сыйлыгыңыздар куттуу болсун. Мына бул жерде жаркыраган кубок турат, диплом, ошондой эле дагы сыйлыктар. Бирок ошол дүйнө чемпиондугунда чындыгында алтын медальга мүмкүнчүлүгүбүз бар эле да. Бар эле. Ошол боюнча токтолуп өтсөңүз, Эркинбек мырза. Рахмат. Бул Таяк тартыш Федерациясы бизде 2015 жылы татыктуу уюшулган да. Негизинен бизде 2013 жылы келген, бирок мындай жемиштүү болгон эмес. Анткени бул масс рестлинг Якутиядан 1928 жылдан бери алар улуттук оюн болуп эсептелет экен. Ошон үчүн бизде 2015 жылдан баштап биринчи дүйнөнүн кубогу болгон. Ошондо ошол Ысык көл Чолпон Ата шаарында. Ошондон бери биздин балдар өз алдынча баягы тренировка кылып, ушуга аябай кызыгышып, анан мына ушул 3 жылдын ичинде биз абдан мындайча айтканда дүйнөлүк деңгээлге жеттик десек болот да. Себеби мурда 2016-15 жылдары биз медалга деле жетишпей эле, же болбосо эң башкы медалдар, коло медалга чейин жетсек, бүгүнкү күндө биз ушул Саха-Якутия, керек болсо сборный Россиянын
менен топтолгондо ошондон кийин мына быйылкы жыл жемиштүү болду деп эсептесек болот. Ал эми көчмөн 3-көчмөндөр оюнда дагы биздин балдар абдан татыктуу жемишке жетишкен. Себеби анда дагы мындайча айтканда якуттардын өздөрүн да утканбыз да. Мына ошол эле Азат ошондо 1-орунду алган. 4 балабыз 1-орунду алып, биз Кыргызстан анда дагы татыктуу 2-орунду алып калдык. Бир эле алтын медаль менен кечигип жетишпей, калганы болгондо ошондо 2-орунда да. Бүгүнкү күндө ошол биздин эл аралык федерациянын президенттери, ошондо катышып жүргөн генсектер, мындайча айтканда бардык федерация президенттери быйылкы жылы бизде мындай абдан сыйлуу, урмат менен көз карашта болуп, ачылышында деле, жабылышында деле ошо команда Кыргызстан мурда баягы жаңы үйрөнүп келатканы болсо, бүгүнкү күндө ошо якуттарга карама каршы соперник, биринчи соперник катары бизде сый-урмат менен ар дайым ошондой сөз болуп атканда президент, эл аралык президент Акимов айтып кетип жатат да Кыргызстандын командасын. Жакшы. Эми биз жогоруда белгилеп өтпөдүкпү, ошол 3-дүйнөлүк масс рестлинг боюнча чемпиондугунда ошол күмүш медалдын ээси болдуң. Негизи ошол жакта таймаштар кандай жүрдү? Таймаш абдан жакшы өттү. Өз эле соревнования деңгээли абдан бийик болду. Организациясы аябай жакшы экен. Тосуп алышты бизди. Ар бир барган жерге, жүргөн жерибиздин баарын артыбыздан карап, жүргөнүбүздү аябай сый менен тосуп алышты. Быйыл абдан жакшы жыл болду. Бул чемпионатка биз уже жарым жылдан бери даярданып келдик. Мен жалгыз эмес, менин жанымда дагы көптөгөн спортчулар бар. Таймашка чыккан атаандаштарың туурасында? Таймашка чыкканда биринчи атаандашым бул Венгер болду. Венгер менен 2-1 эсебинен уткам. Жеңил деп айтпайм, ар бир күрөш мага оор болду. Экинчиде өзүмдүн Кыргызстан спортчусуна жолуктум. Ал андан дагы 2-1 эсеби менен уткам. Үчүнчүсүндө Өзбекстан спортчусу жолугуп 2-0 менен утуп, финалга жолдомо алдым. Финалдан Россиянын представители менен, спортсмени менен жолугуп, Якут балада былтыркы мурда жылкы чемпион менен жолугуп 2-0 эсеби менен утулуп калдым. Ошол сенин утулуп калышыңа кандай себептер тоскоолдук болуп калды? Тоскоолдук өзүмдөн эле го. Чала даярдандым же морально өзүм утулуп калдым. Эми ал буйрса да, эмди жылкы ийгиликтүү жыл болот го, 1-орунга аракет кылабыз. Жакшы. Эми ошол спортчуларыбыздын баягы физикалык жактан жакшы даярданышы керек, албетте ушундай чемпионаттарга барардын алдында да. Анан моралдык жактан дагы баягы даярданышы керек да спортчуларыбызчы. Ошол моралдык жактан кандай баягы түрткү бересиздер, жардам бересиздер? Биздин курама команда балдары көп эле башка спортто жүргөн балдар. Мисалы Азат айтсак, жакында эле Кыргыз Республикасынын оор атлетика боюнча мастер спортасын алды, спорт чеберин жакында эле бир жума болду, ошондой алды. Ошондой эле башка спортсмендерибиз да ушу Азатка окшоп башка спортто да мастер спорттор бар. Бир эмес 2-3 спортто, мисалы кыздарыбыздан 2-3 спортто спорт чебери болгондор бар. Аналар көп эле мындай чоң выездерге барганда же дагы эмелер барганда көп эле акча каражат жакка такалып калат. Анан ошого биз спорт комитет жардам берет, спонсорлорду издейбиз, өзүбүз жардам беребиз федерациянын. Мораль жагынан болсо, моралдык жактан болсо балдардыкы эми булар баары эле иштейт. Көбүнчө биз чогулуштарды өткөзөбүз, балдарга түшүндүрөбүз. Кээ бир жерлерге барам деген балдар бара албай калат, акча каражаттан. Анын жагынан да дагы колдоо көп болсо жакшы болмок. Болгон аракет менен барып келип атабыз. Кошумча эле кете турган болсок, бул биздин федерация эми жаңы уюшулган да. Биз олимпиадалык эмес комитет, спорт комитетинин ичине киребиз.
Эми ал жакта дагы бизден башка дагы толтура 16 федерация бар экен. Ошонун ичинде эми мындай баягы бюджетте акча кемтик болгондуктан бул биздин федерация көп деле акча бөлүнбөйт да. Биз ошол ар бир календарный план менен иш жүргүзөбүз. Ошондо боло турган алдыңкы мероприятияларды жанагы республикалык чемпионат болуп калат, шаардык чемпионат болуп калат. Ошондо бизге ошол спорт комплекттерди берет да, же фоктон берет, же тиги дворец спорталарды бөлүп берет дегендей. Ал эми бизде азыр ошол болуп жатат. Бул таяк тартыш улуттук оюн да. Бул көчмөндөр калкынын баардыгын деле илгертен ата-бабаларыбыз илгертен каныбызда бар да, таяк тартып, тери тартып, камчат көк бөрү деген оюндарды ойноп, аркан тартыш деген сыяктуучу. Ошондуктан биз ойлойбуз, ошол улуттук оюндардын спорт комитетине киргизип койсо абдан жакшы болор эле депчи. Себеби бул тууралуу биздин ошо эл аралык федерациянын кеңсеги бүгүнкү күндө ал Якутияда мына биз барганда жакында эле министр спорт болду, Григорьев Иннокентий Юрьевич. Ошол киши да келип көчмөндөр оюнунда 3-чү жөнүк көчмөндөр оюнунда биздин спорт комитетинин башчылары менен жолугушуп, аларга да ошондой сурануу иретинде айтканда, биз да айтканбыз, ушул улуттук оюнга эле киргизип койсо жакшы болот эле дегендей кылыпчы. Эгер биз аяка кирип кетсек, ал жакта кичине бюджет көбүрөөк да, чем берки олимпиадалык эмес. Анан балдардын өйдүлдөй чыгып атканда, мисалы үчүн көп биздин кыйын баягы даярданган, аябай машыгып жүргөн мына деген балдарга ошол барып келгенге дагы акча бөлүнбөй калат да. Ошон үчүн биздин өзүбүздүн мына спортсмендерге биринчи очередте ошо спортсмендер өздөрүнүн акчасы менен барышат. Андан жетпей калса, биз ошо федерациянын башчылары өзүчө ушуп спонсорлорду таап, тияктан биякта кат жазышып отуруп, анан кийин булардын айрымдарына, жакшылар, мыктыларына ошол берип жиберип жатабыз. Ошондуктан булар биздин баягы өзүбүздүн кыргыз элинин мындайча айтканда абдан барып келген сайын туусун көтөрүп турат да. Мисалы былтыр Арнольд Шварценеггерди бүт дүйнө жүзү билет, ошол классик деп ошол жактан чемпионат өткөргөн. Мына ошондо Азатты барып, ошол жерден Кыргызстандын эмес, бүт ошол сборный барып аткан жер тиги Россиядан, башка жактан баргандардын арасынын ичинен жалгыз Азат чемпион болуп кайтып келген да. Алтын медалды алып, ошол жерден Кыргыздын желегин көтөрүп, ошол жакта кыргыздардын баары тең барып муну баягы сыйлашып дегендей. Бул азыр биздин Азат мындайча айтканда жана айтып кетпеди. Бул Азат 2-0 менен утулуп калган себеби мен калыс катары отурдум да. Ал жакта ошол эл аралык калыстар судьялардын мүчөсү болуп отуруп карап отурдум. Бул биринчиден мындайча айтканда жер шарты өзгөрүлдү да. Биз плюс 15 градуста барсак, тиякта минус 38-40 градус суу экен да. Анан булар дагы баягы весин кармап турду дегендей ачка болушту. Анан апча тияка бияка жашады. Биз учуп барган эртеси эле бул кармашып калды да. Ошон үчүн кичине өзүн эмет койду да. Болбосо ал Павел Черноградский деген өзү дүйнөнүн 7 жолку чемпиону экен. 5 жолку чемпион болгон. Андан мурда дагы такыр бирөөсүнөн да утула элек. Былтыр Венгрияга барганда Азат аны 2-1 менен утуп калгансың, Ошондо мындан коркот, сезет. Кичине тактически кана биринчи немеде бул өзүн бош кармап тарттырып жиберди да, экинчисинде араң утты, чын айтканда Азатты. Ошондой биздин көп түрк балдар ошол анча-мынча тактика жагынан биринчи кармашканда тактика жагынан кичине мындай коюп жиберет да, бош коюп жиберет өздөрүн. Команданы кичине ал жерде кармагандан бекем кармап, команда че деген сөз, башта деген сөз да. Ошол команда бүткү чөктү эле, булар баягы тигилер тартып ийет, ошондо коюп ийет да. Так, бирок бир тартып ийгенден кийинкисин 2-1 менен утуп атышты. Көпчүлүк балдар. Ошондой болду да. Анан ошон үчүн жана 9 медалга ээ болуп келдик да. Жакшы, жакшы. Эми 2018-жылдын эң маанилүү ошол кыргыз элибиз үчүн эң маанилүү спорттук окуя бул 3-дүйнөлүк көчмөндөр оюндары болду. Сиз да жогоруда белгилеп өттүңүз, ошол
3 дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын жүрүшү боюнча, ошол эле биздин спортчуларыбыздын таймашы боюнча. Эми баягы ал жакта көп спорттун түрлөрү болду да. Анан айрым ошол спорттун түрлөрүнө жаңылануулар же болбосо эрежелердин өзгөрүүлөрү киргизилди да быйылчы. Анан сиздерде кандай болду? Кандайдыр бир өзгөрүүлөр же болбосо жаңылануулар болдубу ошол эреже тарабынан? Эреже тарабынан мына азыр быйыл мурдакы ошол биз эл аралык федерациянын атайын эрежеси бар. Биз ошол эреже менен гана иш кылабыз да. Анан мына быйыл көчмөндөр оюнда, сиз айткандай 3 дүйнөлүк көчмөндөр оюнда ошол бизге 27 мамлекеттен келишкен. Ошонун ичинде мына Азия өлкөмүндөгү өлкөлөр келди. Мисалы үчүн Ирандан келишти да. Эми Иран мамлекети өзү ислам динин катуу кармагандыктан мына кыздар менен кармашканда проблема болду да бир топ. Себеби алар баягы өздөрүнүн жана хиджаб кийимин чечпейт экен. Эреже боюнча шортик үстүндө топик гана болуш керек кыздардачы. Мына ушул маселелерде бир топ кыйынчылыктар болду. Себеби алар менен сүйлөшүп атканда анан акыры эрежени бузганга туура келип калат да. Азыр болсо ошондой эрежелерди кайра киргизип, мисалы кыздарга мына узунураак тизесинен ылдый шортик тигип, анан жана майкасын узунураак кылып, футболкадан узунураак жабык кылып, ошондой азыр киргизип атабыз, ошондой эле. Ал эми көчмөндөр мына оюнда жүргүзүп атканда, болуп аткан оюндарда биз 3 сентябрда болдук да. 1-3-үнө чейин биздин Кыргызстан командасы бир 4-орунда келет, 5-орундарда келаткан да. Ага чейин Казакстан, Россия, башка мамлекеттер. Таяк тартыш биздин балдар ошол жерде көрсөткөндө, значит 12 бала күрөшөт, кармаша турган болсо, бир гана бала утулуп калган. Калган 11 вестен кыздарыбыздагы, балдарыбыздагы жетишкендик болуп, биз ошондо алтын медаль менен башкалардын баарын кошкондо биз 1-орунга чыгып кеттик да. Ошондон кийин анан жакшы болуп кетти. Жакшы. Эми кийинки суроону Эскендер мырза сизге узатайын. Быйыл 2018-жыл ошол аймактарды өнүктүрүү жылы деп ошол президентибиздин жарлыгына ылайык аталды. Ошол жылы спорттук иш-чаралар дагы байма-бай өткөрүлүп жатты ошол аймактарда. Ал эми сиздер ушул аймактарда өзүңөрдүн ошол турнирлерди өткөргөнгө жетиштиңиздерби? Бүгүнкү күндө бизде бардык областтарда өзүбүздүн представительдерибиз бар. Өкүлчүлүктөр бар. 2018-жыл башталганда эле Каракол шаарында жаштар арасында таякташ боюнча турнир болду. Андан кийин областтык болду. Андан тышкары Ошто, Жалал Абадта, Баткен шаарында, андан кийин Таласта, Чүйдө, Бишкекте, бардык региондордо ушу таякташ боюнча биз көп турнир чемпионаттарды өткөздүк. Андан тышкары дагы мисалы региондордо официальный турнирден бөлөк дагы кээ бир мамлекеттик органдар ичинде, мисалы МВДнын ичинде, ККМдин ичинде, ошондой эле быйыл 18-жылы Минюстун ичинде, чек ара кызматтарынын арасында, андан тышкары частный детектив агентстволордун ичинде ошондой турнирлер да болуп атты. Андан тышкары дагы бизде Кыргызстанда болуп аткан жаңы фестивалдарда, ар кандай чоң мероприятияларда да ошо таяктар көп ойнотулуп атты да. Ушул жылы жетишкендиктериңер жөнүндө жалпы кыскача маалымат берип өтсөңүз. 18-жылы биздин жетишкендиктер бардык региондордо дагы өсүш болду. Ошо турнирлерди өткөзүп атып чемпионаттарды. Андан тышкары Кыргызстандын чемпионатын жакшы деңгээлде өткөздүк. Мына Азат биздин спортсменибиз, спортчубуз Америкада Арнольд Классик деген Шварценеггердин проектиси боюнча аякта 50ден ашык спорттун түрү бар. Ошонун ичинде да ушу таяктар кирген да. Ал өзү кыдырып, өзү карап эметет. Ошондо мына Азат абсолютный чемпион болуп келди. Кура алып, медаль, акчалай сыйлык алып. Андан тышкары мына эң чоң
Кыргыз мамлекетинде чоң сентябрь айында болгон 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында биз 11 медаль алдык. Ошондо 3 алтын, коло медалдан 4 коло медаль, 4 күмүш. 4 күмүш медаль алдык. Андан тышкары Ташкентте быйыл май айында центральный Орто Азия боюнча чемпионат болду. Аякта да биздин балдар чоң деңгээлде көргөзүп 8 медаль алып койгон. 10 медаль алып келди. 10 весовойдон. Бардыгынан 10 бала барган, 10 тең медаль менен кайтты. Бул Орто Азиянын ичинде болгон чемпионатта. Андан тышкары эң чоң ушу 3-чү дүйнөлүк чемпионат болду, масс рестлинг таякташ боюнча ноябрда. Аяктан да 39 мамлекеттин ичинде биз дүйнө боюнча 2-нчи орунда болдук. Бул да ойлойм чоң жетишкендик болду. Алдыда болсо 19-жылга да өзүнүн календардын планыбыз бар. Аякта да көп чемпионат турнирлер бар. Буюрса аякка да аракет кылабыз катышканга. Бул дүйнөлүк чемпионат 2 жылда бир жолу болот да. Андан тышкары дүйнөлүк кубок бар да, кубок мира деген. Ал да 2 жылда бир болот, но ошондо бир жыл сайын болгондой болуп калат да. Ошондо 3 этап өтөт дүйнөлүк кубок боюнча. Биринчи этап ушу календардын план боюнча Бакуда болот. Андан кийин биз ушу Кыргызстанда өткөзөлү деп атабыз. Буюрса экинчи этабын бияка да көп мамлекеттер келет, буюрса спортчулар. 3-чү финальный этабы болсо Польшада болот да. Ага да буюрса балдар даярдап катышабыз да. Андан тышкары жазында Саудовский Аравияда этноспорт боюнча чоң фестиваль болуп атат. Аякка абсолютно весовой категориядан бир спортсменибиз барат. Жакшы. Эми баягы бул масс рестлинг, таяк тартыш спорттун түрү бизге жаңы да. Акыркы бирок ошол акыркы 2 жылдын аралыгында эл оозуна алынып, күн сайын бир өнүгүүгө жол салып келатат да. Эми бүгүнкү күндө ошол элдин кызыгуусу кандай бул спорттун түрүнө? Атайын бир статистикалык маалыматтар барбы сиздерде? Ооба, бизде мурун мисалы биз жаңы баштап аткан 14-15 жылдары чемпионат Кыргызстанда мисалы 70 адам катышкан. Былтыр болсо уже 200-гө жакын спортчу катышты да. Бул ойлойм бул өсүп аткан деңгээлдин белгиси да. Андан тышкары көчмөндөр оюндарында ушу таяк тартыш болуп атканда да элдердин баары көрүп кызыгуулар болуп калган. Ошол убакта судьяларга, тренерлерге бизге келип балдар, жаштар, спортчулар, даже кыз келиндер келип сурап, каякка барып катышсак болот, кайсы залга барсак болот деп сурап кызыккандар көбөйүп атат да. Бишкекте дагы биздин өзүбүздүн интернет эмеде бар, өзүбүздүн сайтта. Ошол жака да көп жазып, суроолорду берип, тренерлерге чалып, балдар аркылуу келгендер да көп, мисалы кызыгып аткандарчы. Мен ойлойм бул азыр ушу менен биз токтолбойбуз, дагы региондорду дагы өнүктүрүп, ошо таяк тартыш боюнча балдарды чыгарып, анткени алыскы райондордо көп дагы биздин кыргыз балбан балдар бар деп ойлойм. Алар дагы чыга элек да, дагы чыгарышыбыз керек. Азыр мисалы дүйнөлүк чемпионатта 2-нчи болуп атсак, алтын медаль бул жолу ала албасак эмки деп ойлойм. Эмки жолу сөзсүз түрдө буюрса алабыз деп. Ошого азыр бардык аракеттерди кылып атабыз. Жогоруда белгилеп өтпөдүңүзбү, ошол башка спорттун өкүлдөрү дагы бизге тартылып атат депчи. Ошондой көрүнүшкө федерациянын көз карашы кандай? Биздин эшигибиз дайым ачык да. Бардык жакта мисалы бодибилдингден келгендер бар, тяжелый атлетикадан, күрөштөн, кээ бир балдар бар, улак тартышта жүргөндөр, алар мисалы колу эмеси хваты жакшы да. Ошолор келип өзүн сынап, тоже призовой местолорго илингендер бар. Андан тышкары бокста, футболдо жүргөн, любой спортто жүргөндөр мисалы келип өзүн сынап көрүп,
Бул спорт деле мындай оңой көрүнгөнү менен оор эле спорт да. Анткени биякта бүт дененин бүт мүчөсү иштейт. Буттан баштап башка чейин. Колдор, бут, бел, баш баары да. Мында кээ бирөө ойлойт, муну оңой эле мен тартып коем депчи да. Келип көрөт. Көргөндө кээ бирөө айтат, кыйын экен деп кетет. Кээ бир кызыгып дальше кетип катышкандар, алар катышып чемпион болуп, призер болуп жүрүшөт да. Жакшы. Эркинбек мырза, ошол жогоруда Искендер мырза белгилеп өтпөдү, ошол оңой көрүшөт депчи. Мисалы үчүн мен көрүүчү катары айтсам деле, ошол мага деле оңой көрүнөт да. Таякты атаандашыңан тартып алышың керек, ошол менен жеңишке жетесиң. Ал эми дагы кандай кыйынчылыктары, өзүнүн бир баягы орусча айтканда методдору, ыкмалары кандай? Техникалары бар. Бул таяк тартышта туура, бул баягы мындай караганда оңой эле да. Таякты жулуп алсам мен утам депчи. Бирок тилекке каршы мындай чоң белгилүү спортсмендер менен жүргөндө андай боло албайт да эч убакта. Себеби бул жана үстүдө айтып кетпеди, таякты кармагандан кийин сен бардык нерсеге даяр болуп турушуң керек да. Анан мунун дагы приемдору бар. Бир жерде отуруп эле тартып берсең болбойт да. Муну кыймылдаш керек. Бутту жанакы доскага килейдей эле жабышып, ошол досконун тегерегинде бул мындай буту менен кыймылдаш керек. Мында дене дагы болот, бел мүчөсү дагы болот дегендей. Анан колу дагы абдан карылуу болуш керек да. Бул көп эле балдар келген, аябай баягы мастер спорту болуп жүргөн, борец балдар менен күрөшүп жүргөн балдар, бөлөк жактагы жана улак тартып жүргөн балдар да ушундай балдар келет да. Анан келгенде тартышып көрүшөт. Тартышып көргөндө кайра чыккандан кийин, бул абдан экен дейт. Себеби ошо кармашып атканда мына колдорун кадимкидей эле сыйрылып кетет мозоль болупчу. Же болбосо катуу тартканда барып туруп тиги доскага тийип, же болбосо кырына тийгенде травма алып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул абдан мындайча айтканда мунун өзүндө техникасы бар. Техникасы бар, правиласы бар. Себеби биздин балдар мынакей азыр якуттар менен кармашып атканда алардын бизде кыргыздын балбан жигиттерин айтып, булар абдан кардуу дейт да, күчтүү дейт. Кичине техника гана жетпейт, болбосо теме тартып коркуп турат биздин балдардан. Себеби булардын дагы баягы ар жакта отурган, карама каршысында отурган соперникти, мисалы үчүн балбанды ордунан тургузуп туруп анан кийин автобусты ыргытып атпайбы? Жөн эле киши мындай тургуза албайт да. Ооба. Ошону ага да техника керек. Мына ошондой баягы приемдорду, биздин өзгөчөлүктөрдү ушу биздин балдар өздөштүрүп алган. Ошон ичинде Азат бар, Азамат бар дегендей. Эми кыз келиндерибизден дагы ошондой абдан неме каардуу кыздарыбыз бар да. Мисалы якуттардын канчалык баягы техникасы болсо деле биздин кыздар мисалы кармап бир капталына жатып калса, мындай бүттү, аны эзи тарта албайт, кандай прием кылсаң дагычы, акыры жүрүп тиги коюлуп кое берет да. Мына ошондой өздөрүн дагы булар тартышып жүрүп көбүрөөк көнүп калса, булар дагы абдан машыккандан кийин тигилерге карама каршы приемдор жасап утуп алышат да. Жакшы. Эми кийинки суроомду Азат сага узатайын. Эмнеси менен сени кызыктырды бул спорттун түрү? Бул спорттун түрү күч сынаштан. Эми кичинекей жактан бери атаандашкан жакшы көрөм. Сөз катары эмес, эми күч катары күрөшкөнү жакшы көрчүмүн. Эми өзүнчө эле спортко өзүм кичинекейден эле жакынмын. Башында штанга көтөрчүмүн. Штанга көтөрүп бир нече себептерден аны токтотуп турганга туура келген да. Бул таяк тартыш эч кимди урбайсың, жалакат келтирбейсиң, атаандашың менен эле күч сынашасың. Бул ортоңордо таяк эле бар. Аны менен урбайсың, жөн эле тартышасың, күч сынашасың. Өзүңдүн кандай десем, ыкмаларын бири-бириңе көрсөтүп, кимдин ыкмасы жакшыраак же кимдин күчтүүрөөк дегендей. Ошондон мындан соперник жаман көрбөйсүң, тартышкандан кийин дос болосуң. Кандай десем, бул спорттон мындай бири-бирине враг болбойт да. Бирөөгө аны менен кучакташып же бир жерин сындырып эметпейсиң да. Ошол себептен эле помостко отуруп тартыш баштаганда бир аз ачуу келип тартышасың, бирок бүтөрү менен жылмаюу менен кандай десем салам берип болосуң да, коштошосуң да. Ушул моментке чейин көптөгөн спортсмендер менен дүйнө боюнча катышам.
сүйлөшүп Дос чалышып катары, дос э? катары ар качакка чакырышат, кел конокко кел, чогуу машыгабыз же чогуу эс алабыз деп. Жогоруда мына Эркинбек мырза, Искендер мырза ошол силердин жетишкендигиңер жөнүндө айтып өтүштү да ушул жылычы. Эми дагы келечекте кандай ойлоруңар бар, максаттарыңар бар? 2019 жылы ушул жылды кандай десем дагы экинчи эмес жалаң эле биринчи орунга татыктуу болгонго аракет кылам. Кыргызстандын желегин желбиретип, кыргыз элин көтөрүп болгон аракетимди кылам. И жана эми биринчиден биздин федерацияга абдан чоң ыраазычылык билдирем да. Таазим этем, абдан ыраазычылык билдирем. Жакшы. Эми ушул спорт жаатында чындыгында Азат айткандай жакшы бир ийгиликтерди жаратып, ошол өнүгүүсүнө өзүңөрдүн салымыңарды кошуп жатасыздар. Спорт менен аралашып, журулуп атасыздар. Ал эми өзүңүздөр спорт менен кандайсыздар? Доссуңарбы, машыгасыздарбы? Биз азыр спорт менен да биздин балдарга окшоп катышпайбыз, но кечкисин залга барып, бир аз тренировка кылып, форма кармап эткенге бир аз барып турабыз. Жакшы. Мен өзүм болсо профессиональный спортсменмин да. Себеби бул биздин спорт интернатты бүткөм мен. Самбо, дзюдо боюнча мастер спорт, эсерт мастер спорттамын. Ушул масс-рестлинг спорттун түрү Олимпиада оюндарына киргизүү иштери каралып жатты эле. Ушул жаатта кандайдыр бир сүйүндүрө турган жаңылыктар барбы? Бар. Мына могу ноябрда болгон дүйнөлүк чемпионатта Якутск шаарында конгресс болду да. Ушу Международный федерациянын конгресси, мен да катыштым как член президиума. Ошондо ошол вопрос дайым каралат, олимпиадалык оюндардын катарына киргизүү боюнча. Ошонун боюнча программа бар. Биз Международный федерациянын алдыда буюрса 30-жылга ушу таякташчы масс-рестлингдин олимпиадалык оюндардын катарына киргизүү боюнча да. Ал боюнча биз Международный федерация чоң жумуштарды кылып атат. Ага чейин дагы азиатский, дагы башка чоң немелерге киргизүүгө азыр кадамдар жасап атышат да. Мен ойлойм, бул азыр ушу таякташ федерациясы 48 мамлекетте федерация ачылган, 5 континентте. Жылдан жылга өсүп атат мүчөлөр. Дагы көбөйүп, 30-жылдарга жакын может ушу дүйнөлүк олимпиадалык оюндарга кирип калат казыр. Буга чоң кадамдар жасалып атат. Жакшы. Эми багы бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна чыгып баратат. Убакыт учкан куш демекчи. Ошол биз кызыктуу маек куруп атып, убакыттын кандай өткөнүн да сезбей калдык окшойт. Эми сиздерге маегибиздин соңунда эркин микрофон. Сиздерге ийгилик, дайым ушундай жакшы спорт жагынан боло кандай жаңылыктарды чагылып туруңуздар. Бардык элдерге кайрылган элек, Кыргызстан элибизге, жаштарга кайрыкча ошо спортту таштабай, спорт менен машыгып, биздин таяктарчы болобу, күрөш болобу, самбо, любой түрүнөн катышып, дайым ойлойм, эми алдыда биздин кыргыз спортчуларыбыз келе жаткан 19-жылы ушу дүйнөлүк ареналарда, чоң чемпионаттарда ушу кыргыз желегин көтөрсүн депчи, ошону каалап кетелим. Жакшы, рахмат. Эми мен да Гүлзада силерди куттайм майрамыңар менен келе жаткан. Ал эми бул маалымат каражаты жок болсо, бул таяктарчы каяктан болмок эле дегендей элдер билбейт да. Ушул сиздер атайын ошондой чакырып, ушул телевидениеге келип, элдерге жайылтып, мында болсо силердин көмөгүңөр, биз силерге ыраазыбыз ар дайым. Эми кыргыз журтчулугума болсо, ушул каалайт элем, балдарыңарды, кыздарыңарды ушул спорттун түрү менен катышсын деп. Себеби бул спорттун биздин ата бабадан калган, каныбызда сиңип калган таяк тартыш оюну алдыга умтулуп, бүгүнкү күндө колдоо иретинде абдан жакшы шартта келе атабыз.
Ал эми жергиликтүү биздин жетекчилерге ошо ойлойт элем, ушу биздин спортсмендерди колдоп, ошо өзүңөрдүн айылыңардан чыккан, райондон чыккан ошо балдарды абдан колдоп, ошолорду көтөрмөлөсөңөр, биз дагы кичине сиздерге дагы ыраазычы болот элек, себеби көп жерден кичине ушул финансовый проблемасына такалып жатабыз. Баарыңарга ден соолук каалайм, ишиңер ийгиликтүү болсун. Азат, келиңиз. Биринчиден сизге рахмат чакырганыңарга бизге. Ушу негизи эле кыргыз болуп жаралганыма эле абдан сүйүнөм. Кыргызстан жараны болгон. Ушул айтып кеткен мени колдоп жүргөн адамдарга абдан чоң ыраазычылык билдирем. Бул Кемин районунун акимияты, Орловка шаарынын мэриясы, өзүмдүн тренериме Жарашбаев Токторбек, андан тышкары Эгембердиев Мирлан тренерим бар. Андан тышкары биздин көптөгөн спорт клубтар бизди колдоп келет. Ошолорго чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин даярдыкка абдан чоң салым беришет. Биздин федерацияга рахмат. Бизди колдоп келип, биздин бара турган жерибизге алып барганда алар жок болсо биз деле барбайт болчубуз. Алар Кыргызстанды представительдери, биз федерациянын представители болобуз. Эми спорт катары менен спортчу болуп туугандарыма, кошуналарыма, бүттүк эле мени тааныган адамдарга рахмат, колдоп келгендерге чоңдон ыраазычылыгымды билдирем. Колдоо жок болсо мен деле сиздин жаныңызда отурбайт элем. Сизге рахмат. Рахмат. Сиздерге дагы терең ыраазычылык. Ар бир жаралган ийгиликтин артында түмөн түйшүк бар. Мына ошол түйшүктөргө карабастан ушундай жакшы бир ийгиликтерди жаратып, спорт жаатына өзүңөрдүн салымыңарды кошуп жатканыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңерди ар дайым ийгиликтер коштоп турсун. Биздин байрагыбызды дагы бийик көтөрүп, көп ийгиликтерди жарата бериңиздер. Ал эми көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир ирет эскерте кетейин. Бүгүн Спорт Тайм көрсөтүүсүнүн кадырлуу меймандары болуп Кыргыз Республикасынын Таяк тартыш Федерациясынын президенти Искендер Алымбеков, Кыргыз Республикасынын Таяк тартыш Федерациясынын башкы калысы Тезекбаев Эркинбек, ошондой эле масс рестлинг боюнча 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын чемпиону, ошондой эле масс рестлинг боюнча 3-чү дүйнө чемпиондугунун күмүш медалинин ээси Азат Таштанбеков бүгүн бизде мейманда болушту. Ал эми Спорт Тайм көрсөтүүсү ушуну менен бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайт. Кызматыңыздарда болгон Гүлзада Жолдошова кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта болуңуздар.